Менин атым Асылбек, фамилиям Арстанбеков. «Кыргыз жаш күч» коомдук бирикмесинен иштейбиз, иш алып барабыз коомдон. Анан Айткулова Анар эжеке боюнча 1,5 ай мурун видеосун чыгарып, коомчулукка кайрылып, анан тууган урук, Кум айылы, өзүнүн эжекенин төрөлүп өскөн айылы, классташтары, Таш Көмүр шаары, Шамал Сай шаарчасы, негизи эле Кыргызстанда жашаган бир туугандар, мусулман бир туугандардан Аллах ыраазы болсун. Эжекеге негизи 22 000 доллар, примерно 22 000 доллар операцияга иштетилмек да, кетмек. Анан жарты суммасы топтолуп калды азыркы күндө, кудайга шүгүр. Анан буга чейин неделясына эки жолу гемодиализ алчу. Азыр гемодиализи уже бекерге өткөрүп атабыз. Кудай буюрса, гемодиализине эми уже акча кетпейт. Буга только эми топтолгон акча эжекенин операциясына гана жумшала турган болот. Ошого баардык коомчулукка дагы айтып өтөт элек, колуңуздардан келишинче жардам берип коюңуздар, мусулман бир туугандар. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, жалпы кыргызстандык мусулман бир туугандар! Терең ыраазычылык билдиребиз. Ошо «Кыргыз жаш күч» коомдук бирикмесинен ошо Анар эжебиздин азыркы учурда оор акыбалда турган баардык жалпы күйармандар, көзүңүздөр күбө болуп туруңуздар. Ошо колдон келсе, көп түкүрсө көл болот, баягы кыргызда сөз бар, жардам бериңиздерди суранабыз.